Составында эмне бар, кайсыл жака колдоно турган товарлар, ошол боюнча бизге сонун информацияны бере турган биздин корпорацияда өзүнүн орду бар чоң команданын жетекчиси, командасынын мотиватору, сахнага чакырып койсом, Нургиза Бакиева эжекебизди катуу кол чабуулар менен. Чоң рахмат. Саламатсыздарбы, Ордолу, Ош! Азаматсыздар, бүгүн энергия башка, бүгүн зал толо, ушунчалык энергияңыздар чачып турат. Мен Бекиева Нургиза, директор статусундамын. Биздин корпорацияда жашыл жалбырак эко продукцияларыбыз бар. Продукция колдонгондор барбы, азаматсыздар? Мен бул корпорацияга продукциясына келип калганмын. Рена Сайпиева эжекемдин статусунан көрүп, балдарыбыз үчүн детский пастаны 50% арзан алат экенмин деп келгенмин. Ушул пастадан баштап менин бизнеске миллиондорго кадамым миллионго жетти деп айта алам. Бизде азыр, баардыгыңыздарга белгилүү болгондой, 5500 вид товар бар. Алардын арасынан ден соолук үчүн витаминдер, БАДдар, үйгө колдонуучу баардык продукцияларыбыз бар. Биринчи эле мен ушул детскийден баштайын, себеби өзүм ушул продукцияга келип калганмын. Баардыгыбыздын балдарыбыз бар, кыздарыбыз бар. Бизде мынакей продукция өтө көп. 5500 видтин арасынан сиздерге эң керектүү продукцияларды тандап таап келдик. Мобул детский паста ар бир үйдө болуш керек. Биздин балдардын ден соолугу сиздерге керекпи? Керек, э? Караңыздар, ушул болгону 149 сом турган детский пасталар балдардын тишинин бүлүктөрүн бекемдейт. Молочница деп баягы тиштер чыгат, ошол тиштерди бекемдеп берет. Балдарыңыздардын тиши эмес, ден соолугу үчүн өтө пайдасы чоң. Андан кийин взрослый. Могул жерде төрт беш видин алып келип койдум баардыгы. Мен арасынан могул кызыл пастаны көргөндөр барбы? Биз продукцияны сүйүп колдонобуз, э. Биздин ушул башка корпорациядан, башка компаниядан айырмабыз: эң сонун продукциябыз менен биз брендке чыга алабыз, эң сонун продукция менен биз миллиондорду багындырабыз, эң сонун продукциябыз менен ар бирибиз өзүбүздүн үй бүлөгө кам көрөбүз. Биз эч кандай сиздерди бизнеске чакырбайбыз, биз сиздерди болгону эко продукцияга чакырабыз. Караңыздар, мынакей Карич, Нурсултан айтып өттү, алты мамлекеттин бренд товарын чыгарат. Ошол товарлардын ичинен Япония бизге өтө сонун, жогорку деңгээлде продукцияларын чыгарып берген. Могул паста бамбуктан жасалган, составында алоэ, бамбук бар. Бул биздин тишибизге болгону 500 сом, партнер баасы 250. Катталган сиздер үчүн 250, бизге Гринлифке катталбагандар үчүн 500 сом. Бирок буну биз тишибизге колдонобуз. Тишибизден сырткары папилломаларды кетирет. Балдардын ичинде курттары болсо, ошол курттарды түшүрө турган биздин эң легендадагы пастабыз ушул Каричтин кызыл пастасы. Ар бир үйгө керек. Бир үйдө канча, семьяда канча адам болсо, баардыгыбыз ушул пасталардан колдонобуз. Анан биз жылмаюу үчүн, күлүү үчүн айрыкча айымдарга керек болгон мындай сонун карандашыбыз бар. Бул дагы тишке. Көпчүлүгүбүз агартыш үчүн стоматологдорго барып канчалаган акчаларды кетиребиз, э. Ал эми бул жерде биздин ушул өзүбүздүн пастаны колдонуп, мындай сонун болгон кичинекей карандашты колдоно турган болсоңуздар, эмальдарды тазалап, тишиңиздерди жылтыратып берет. Атайын тиш жуудурганы, тазалатканы стоматологко кайрылбай каласыздар. Эгерде сиздер семьяңыздар менен Гринлифке кире турган болсоңуздар, бизге стоматологдорго баргандын кереги жок болот, врачтарга тынбай кайрылгандын кереги жок болот. Дагы бир нерсени айтып коеюн. Ушул пастаны менде азыр Алайкуда өтө көп коробка коробка салып атам. Не только семьясы колдонбостон, уйлардын шарп оорусуна колдонуп атышыптыр. Өзүм Кара-Кулжадан болгон үчүн Алайкуга постоянно жөнөтөм, коробка коробка алып кетип атышат. Малдардын шарп оорусун жакшы кылып. Караңыздар, эми өтө көп продукция алып келдим. Бул жерде мен дагы сиздерге балдар үчүн көбүрөөк басым жасайын. Ар бирибиз бала деп жашайбыз семьяда. Бизде ушундай сонун мультивитаминдер бар. Булар эгерде сиздердин балдарыңыздарга Д витамин жетишпейт, э, Д витаминди атайын бизге эмизген баладан баштап бергиле деп врачтар назначить этет. Бирок биз мондой мармеладдарды алып бере турган болсок. Балдарга Д витамин, К витаминдер сонун болуп жардам берет. Мен өзүм беш балам бар, беш балам ушуларды сүйүп жешет. Эгерде менин балдарым ушуларды сүйүп жей турган болсо, ар бир семьянын баласы жактырат. Билесиздер, кант зыян балдарга, шириндик зыян, шоколад зыян. Балдар ал нерседен отказ кылбайт. Эгерде сиздер ушул нерсени алып берип жүргөн болсоңуздар, балдар вредный нерселерден өздөрү эле отказ кылып калат экен. Организм өзү требовать этпей калат экен чипси, коланы. Мынакей, компания бизге үйдөгү кичинекей балабыздан баштап кам көрүп койду. Бизде памперстен баштап бар, кичинекей балдарыбыздан баштап ушундай витаминдерди, памперстерди алып бере турган болсок, өтө ден соолугун чыңдайбыз. Мындай витамин бар, составында тоже Д витамин, кальций, цинк, именно жаш балдар үчүн. Ушул витаминдерди комплекс түрдө бере турган болсоңуздар, балдар эч кандай кытайдын баягы ачууларын жебей калат. Биринчиден, өзүбүздүн ден соолугубузга кам көрүп отуруп, биздин семьяга кам көргөн эле бизге канчалык сонун нерсе. Миллиондорду биз ошо ден соолукка салып коюп атпайбызбы. Могул төөнүн кальций боюнча айтайын. Мен ушул корпорацияга келгенде «Кытайда төө каяктан?» деп деген ой келген да. Төөнүн сүттөрүнөн, сүттөрү бар экен, кальций экен, аябай жакшы экен деп угуп, «Кытайда төө кайсыл жактан болсун?» деген ой келген. Бирок ушул өзүм боюмда бар мезгилде бул ишти баштадым. Боюмда барда ушунчалык баягы аял киши нервный болуп калабыз, көп нерсени жактырбай калабыз. Ошол мезгилде мен ушуну экиден, үчтөн, ал мезгилде Өзгөнгө келип иштейт болчумун Кара Кулжадан, экиден, үчтөн чөнтөгүмө салып жеп жүрүп, ушунчалык спокойный болуп калдым. Эч кандай жиним келбей, спокойный болдум. Азыркы төрөлгөн балам мына 1 жашка чыкты. Ушул компанияга киргенимде боюмда бар иштеп жүргөн болчумун. Балам азыр мына мен кайсыл жакта таштап эле иштеп жүрөм, өтө спокойный, бир ыйлабайт. Ушунун жардамы өтө чоң. Кеч тили чыккан балдарга дагы берсеңиздер болот. Болгону 300 сом. Партнер ценасы, клиент ценасы 600 сом. Бул дагы Нерлич, японский бренд. Дамы молочный, конфетке эле окшогон. Ушул витаминдерди берсеңиздер, балдар эч кандай зыяндуу нерселерди жейм дебейт. Баарыңыздарга сунуштаймын. Биринчи биз ушул балдардан баштайлы, балдарыбыздын ден соолугуна кам көрөлү. Бул дагы Нерлич, японский брендтен коллаген. Коллагенди баарыбыз билебизби? Бул коллаген бизде болгону 1500 сом. Составында балык бар, ичинде 10 штук болот. Атайын бутылкада, ичкенге өтө удобный. Муну дагы мен өзүм баардык продукцияны колдондум деп айта алам. Ичинде мындай бутылкада болот, ар бириңиздер күндө ичкенге удобный. Коллаген бул адамдын ден соолугуна өтө керек продукция экен. Биздин сөөк, муундар, терилер жашарып туруш үчүн сөзсүз түрдө ар бириңиздер ушундай коллаген ичип туруңуздар. Айрыкча мына жаш өткөн маалда ар бириңиздерге сунуштайбыз. Себеби мен кайненем жылына эки жолу санаторияга жатчу. Ушул корпорацияга келгенден кийин компаниянын витаминдерин айтып берип жүрүп, коллаген берип, буттары оорубай, азыр «Баламды карай берейин, санаторияга жатпай эле коеюн» деп калды. Көрдүңүздөрбү? Баарыңыздарга сунуштайм. Муну уже 30 жаштан жогору баарыңыздар алып ичсеңиздер болот. Азыркы күндө эмне болуп атат? Күн аябай ысып, баардыгыбыз күндөн качып баштадыкпы? Мынакей, компания бизге ушуга дагы кам көрүп, мындай сонун СПФ кремдерди чыгарып койгон. Бул кремдер бул обычный магазинден алганга караганда бизге катталган партнерлор үчүн арзан турат: 650 сом, 669 сом партнер ценасы. Бирок биз күндөн сактайбыз өзүбүздү. Канчалаган СПФтерди колдонуп жүрөсүздөр, бирок зыян. Көлгө барабыз, азыркы күндө даже эшикке чыкканда деле сөзсүз түрдө ар бириңиздерге сунуштайт элем, колдонуңуздар алып. Бизде сиздер издегендин баардыгы бар. Самын, милону айтпай эле коеюн. Өтө көп мынодон мага отзыв түшөт. Билесиздер, мен сервис центрде отурам. Бул дагы жировой гепатоз деген көбү калган экен бизде. Ошол нерсеге мынакей биз отзывдар келди. Үч пачка ичкенден кийин бир эже өзү келип айтат: мына колго баягындай кара кара точкалар түшүп калат экен, бетке кара точкалар түшүп калат экен. Жаш өткөндө ошол боорду май баскандан башталат экен. Эгерде биз ушул продукцияны үч пачка комплект иче турган болсок, боорду баардык жагын тазалайт экен. Өтө сонун, баардыгыңыздар алып ичиңиздер. Бул болбоду 1350 сом турат бизде катталгандар үчүн, катталбагандар үчүн 2700 сом. Сөзсүз түрдө бир алганда үч пачкасын алып ичсеңиздер, жакшы результат ала аласыздар. Дагы биздин бир сүйүктүү Нурлич брендинин алоэ капсуласы бар. Өтө сүйүп колдонушат эжекелерибиз, мунсуз жашай албаган эжекелер бар. Азыркы күндө көпчүлүгү ичегилерин май баскан, запор болгон, кыйналган эжекелер бар. Ошолорго сунуштайбыз. Бул 60 капсула бир айга жетет. Кимдир бирөө эки маал ичет, кимдир бирөө бир маал ичет, организмине карап. Өтө пайдасы чоң. Күндө эртең менен ичип, запор деген нерсени билбей калган эжелер бар. Ичеги, карынды полный тазалайт. Алоэ капсула 1080 сом турат, бул партнерлор үчүн. Андан кийинки бизде дагы кофелерибиз бар. Нурлич тоже 1080 сом турат кордицепс менен. Бул мен башка кофени ичкенде ашказаным ооруп, мына три в одном кофелерди такыр иче албайм, бирок ушул кофеден эч качан отказ кылбайм. Өтө сонун. Мунун ичинде 15 штук болот, 18 граммдан, объему дагы чоң. Ушунчалык ичкенде сиздерге энергия берет. Баш оорулар болсо, баш ооруларга аябай жакшы, башыңыздар оорубай калат. Мага окшоп ашказан ооруп, кофе иче албагандар ичсеңиздер болот. Өтө сонун, даамы дагы приятный, сонун. Мынакей, бул 1080 сом турат. Анан арыктайм дей турган болсоңуздар, бизде мындай черный кофелер бар. Бул дагы энергия берет. Биздин кофелердин баардыгы сиздерге энергия берет и зыянсыз. Башка кофе ичип биз зыян, ден соолукту өлтүрүп атабыз. Мынакей, бул болсо какао менен. Какаонун даамын, сүттүн даамын ким жактырган болсо, ушул кофени алып ичсеңиздер болот. 980 сом турат болгону. Ушул үч кофеден сиздер эртең менен бир кружка ичип ала турган болсоңуздар, кайсынысы өзүңүздөргө вкусун тандап туруп, энергия мощный болот. Баш оору деген нерсени бир күн кечке билбейсиздер. Чайларыбыз бар толтура. Чайдын дагы бизде 10дон ашык түрү бар. Азыр болгон сиздерге мына жасмин чай боюнча айтайын. Эгерде тамак ичип алып, аш кыла албагандар бар го, кыйналамын, тамакты көп жеп алдым деп же болбосо кечирээк коюу тамак жей албайм дегендер үчүн мынакей Нурлич брендинен жасмин чай. Бул ичинде 30 штук болот, атайын ар бири пакетикте. Муну ичкенден кийин ушунчалык өзүңүздөрдү жеңил сезип каласыздар да. Биздин семья только ушул чайларды ичип калдык. Жанагы кара чай, көк чай, бул деле өзүнчө бир наркотиктей да. А буларды ичсеңиздер, сиздер ушунчалык жеңилдейсиздер, ичкен тамагыңыздарды сиңирип берет, организмге өтө пайдасы чоң. Шампундарды билесиздер. Мына цветочный шампунду мен как горячий пирожки сатам. Бул складта дагы калбай калат. Мынакей, тааныш шампуньбу? Ушул шампунду деп биздин корпорацияга келип калгандар бар. Кыздарыбызга алып берсеңиздер, бул 6 ай, 7 айга жөн жетет да. 1 литр болгону 467 сом, клиент үчүн 900 канча сом болот. Продукцияны айта бере турган болсок, такыр түгөнбөйт. Мынакей, кичинекей мылобуз деле бизде. Мылону негизи кытайларда асфальтты, анан машинанын тетиктерин жууганды колдонот экен да, а биз аны организмге колдонуп атабыз. Асус ферри дегенди колдонгондор барбы залда? Мылону бар. Эми ошол асус феррини кытайлар машинанын тетиктери менен эле асфальт жууганды колдонот экен. Эмнеге зыяны ошончолук чоң? Эмне үчүн бизде ички органдарда оорулар көп болуп атат? Именно ошо мылолордон, туура эмес, өзүбүз туура эмес питаниядан дагы эмес, туура эмес средствону колдонгондон дагы болот экен. Биринчи биз сөзсүз түрдө мылону семейный колдонобуз да. Бир семьяда апабыз жууп койгонду баардык балдарыбызга чейин салып беребиз тарелкаларына. Ошондон бизге билинбей атып организмге зыяндуу нерселер кирет экен, химикаттар кирет экен. А биз аны билбей эле туура тамактанып дейбиз. Бирок колдонгон мылобуз ферри же асус болсо, сиздер эч кандай туура тамактанбайсыздар. Бул мынакей Айлайф, 250 сом турат партнер ценасы. 3 айга кеңири жетет, чоң семьяларга деле. Мунун айтсам, негизи өтө көп, но сыртын дагы, идишин дагы күйгүзө турган болсок, бизден кара түтүн чыкпайт экен да. Ушунчалык продукция сонун. Караңыздар, ар бир семьяга айтат элем, ушул биздин сонун продукцияларды колдонуп эле чоң бизнес курсаңыздар болот. Кичинекей ар бир самын үчүн, мыло үчүн келген партнерлорубуз бар, бир эле шампунь үчүн келген партнер бар. Өзүңүздөрдүн семьяңыздарга ушул кичинекей продукцияны алып берип отуруп эле чоң бизнес курсаңыздар болот. Продукцияны айта турган болсок, чындыгында продукция аябай көп. Витаминдер, БАДдар, үйгө керектелүүчү продукция. Айтып бүтпөйбүз, ал үчүн бир күн кечке айтсак да түгөнбөйт. Ар бириңиздер катталып, спонсорго барып же болбосо сервисный центрлерге бара турган болсоңуздар, продукция боюнча кенен сабактар бар бизде. Баарыңыздарга чоң рахмат. Гринлифтин продукциясы менен чоң бизнес курсаңыздар болот. Азаматсыз, ден соолук бул өмүр булагы дейт. Миллион, миллиард акча.